Arağım aylanayım karındasın. Gönül gönüyünde kulan çatın. Cay kalgan kızgaldaktay kul burasın. Gözümdöy karındaştı kaydan taban. Gözümdün yaş botonun aylandaran. Gözümdün gülmün dögün aylandaran. Arçıgan cumurtkaday appak körkün. Hır jazdı çın jürüktü senin ağan. Hır jazdı çın jürüktün senin ağan. Ушундай сонун маанай менен, сонун ыр менен бүгүнкү маегибизди баштайбыз. Саламатсызбы, Супер Кенже баталынын жалпы сүйүктүү көрөрмандары. Бүгүн биздин студияда кадырлуу коногубуз ырчы, обончу Нарын Сүйүнбеков. Кош келдиңиз дагы бир жолу. Чоң рахмат. Эл менен амандашып алса. Жалпы ошол кыргыз элиме, бардыгыңыздарга чоң салам. Ар бир үйдө тынчтык болсун, Нарыстын үнү жаңырсын. Эң сонун. Мен бир Жалабатта Талас деген акебиз бар да. Анан Жалабаттык. Бирок аты Талас. Дайыма кызыгуучу эмне үчүн Талас депчи? Аңсыгары сизди да эмне үчүн атыңыз Нарын? Сиз Токтоолдансыз. Ооба, мен Токтоолдан болом негизи. Нарын деп ушул апам койгон дейт. Ошол. Бирок апаман деле ушинтип баягы тесип сураган эмесмин эмне үчүн Нарын деп коюп койдуңуздар деп. Анткени ушул аты өзүмө жагат. Анан буга чейинки жаңы төрөлгөндөгү ысымым Анарбай болчу да. Анткени жаңы төрөлгөндө үнүм чыкпай бир жылга чейин баягы без суук болуп жүргөн экен да. Ошо ырымдап Анарбай коюшуп, бирок документальный Нарын деп айтышат. Үйүңүздөгүлөр сизди Анарбай дейт. Көбүнчөсү Анарбай дейт, сырттагылар Нарын деп көнүп калышат. Апаңыз Нарынданбы? Жок, апам деле, атам деле Токтоолдан. Ошо билбейм эмнеге антип коюп коюшкан. Кызык э. Сонун атыңыз бар, сонун үнүңүз бар. Келиңиз өзүңүз боюнча алгач бир аз тааныштырып өзүңүз боюнча айтып бересе. Алак Тоо ооласына караштуу Токтоол шаарында төрөлүп өскөм, ошол жакта окугам. Ошол андан башка эмне шаарга келип да бир аз окугансыдым. Анан ошол азыр чыгармачылык чөйрөгө аралашып эле секинден келе жатабыз. 2 жыл болуп калды бул жакка аралашып баштаганыңызга. Негизи чыгармачылыкка жаң аралашканда жалаң гана чыгым кетет. Алгач өзүңүздүн атыңыз үчүн иштейсиз. Негизи эле бул жактан башка дагы кандай киреше булагыңыз бар? Эмне менен алек болосуз? Буга чейин негизи чыгармачылыкка аралашып баштаганыма 1.5 жылдай болуп калды. Ага чейин кавердап баягы бир аз да болсо чыгып жүрчүбүз. Анан буга чейин эми ар кандай жерде иштедим мен. Официант болдум. Чыгып Народный Фрунзелерде иштедим. Арендага машина алып такси да кылып көрдүк. Анан ушул 1 жыл ичинде ушул казак продюсер менен иштешип атам. Азыр ошол каржылап атат. Ошол боюнча айтып бериңизчи, кантип иштешип калдыңыз, кантип таанышып калдыңыз? Арслан Аслан Камысбай. Бул продюсер менен мен өзүм жездемден окуйм. Анткени кыргыз кызын алган үчүн жезде деп көнүп калып турмун башынан. 1 жылдай болуп калды, ушу февраль айында. Жаңылышып калсам ушул студияга келген, Алматыдан мен атайын баратам ушундай жумуштар менен деп, бирок мага айткан эмес. Анан келип ушул жерден сүйлөшүп келишим түзгөнбүз 5 жылга. Ошондон бери иштешип атабыз. Адашпасам ал киши Биржан Байболдун дагы продюсери болот э. Биржан менен мамилеңиз кандай? Кандай сүйлөшөсүз, аралашасыз? Биржан менен жакшы. Ушул негизи эле продюсердин колундагы ырчылар менен негизи эле баардык чыгармачылык чөйрөдө адамдар менен жакшы мамиледемин. Бири бириңизди колдоп э. Ооба. Адашпасам Стамбулда клип тартып жүргөнсүздөр буга чейин. Ошол клип эмне болду? Стамбулда тарткан клиптерибиз баягы тилекке каршы баары өчүп калып, бул жакка келгенден кийин өчтө керди, ошол жакта жүргөндө өчсө кайрадан тартмак белек. Анан буюрса дагы жакшы пландарыбыз бар, ушул апрель айларында орозо бүткөндөн кийин барып 1-2 клип тартып келесиң жакшы. Бул оператор тарабынан болду э? Оператор жактан болуп калды. Анан эми болгон иш болду деп ошол
жакшылыкка, э? Жакшылыкка деп койдук. Бир жарым жыл болду аралашканыңызга, бирок бир жарым жылдын ичинде аябай чоң ийгиликтерди багындырдыңыз. Алгач эле жана сизди мен Арузатым деген ырыңыздан таанып баштадык. Көпчүлүгүбүз ошол ырыңыз аябай катуу чыкты TikTok жаатында, э? Ошол жерлерде абдан көп тарады. Келиңиз ошол Арузатымдын бир аз тарыхы боюнча айтып туруп, анан ошону ордап берип койсуз. Арузатым өзү негизи буга чейин Асхат Мусабеков аралаштырган да. Ал бир аз батыр агырдаган экен да. Анан ошо дос балдар сен бир ырдап көрбөйсүңбү өзүңдүн баягы стилде кошот, стилине салып бир көрбөйсүңбү дегенден түн менен 3-4 чейин отуруп пианинасын тизип өзүм жазгам да. Анан баягы Инстаграмга салып коюп, анан баягы ошо дос балдарга жөнөтөм да, сындап койгула кандай болуптур деп. Ошонун арасынан Нурилага да жөнөткөм. Ал WhatsApp'тан алып TikTok'ко видео тарттыр. Ошол менен элге тарап кетти да. Аябай катуу кеткен э ошолоруңуз. Ушундай да атышат, бирок мен өзүм көп деле сезе албайм. Instagram, ой, өзүңүздүн YouTube каналыңыздан адашпасам 1 миллионго жакын көрүшү. 1 миллионго жакындап калдым. Мурунку эски версиясы, ал эми жаңы версиясы да жакшы просмотр алды. Арызатындар дайлы? Болду. Арузатым ай чырагым аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегинде жүргөн экен катылы, ай качанкы бир мен жоготкон асманым. Ай, карайлаган көңүлүмө нур толу, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө кайрылбаска кеткенче, кагылайын арузатым, айланайын мага бир жолу. Кандай калчадым, акын болсоң алып бүтчү чарчадым. Жаштык узап кете электе бир жолу, жашын берчи жашылындай арчанын. Ай, карайлаган көңүлүмө нур толу, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп, арман болуп дүнүйөм айрылганча сүйүмдөн, кагылайын айланайын арузатым мага бир жолу дептир да. Эң санан бул жана ушул ырыңызды башына чыгып атканда бир адамдарда азыр биздин коомдо көпчүлүгү билдирбеген менен ичинде бир көпчүлүктүн ичинде бир муңу бардай сезилди да. Ушул ырыңыздын артынан ошону байкадым менчи. TikTok'то бардык эле кайгырып аткан, бар эле муңдуп аткан. Эмнеге мындай муңдууларга жакынсыз? Неге болгондо баягы өзүм ырдап атканда өзүмдү эркин сезем да. Анан беркинде шаңдоорларды ырдаганда мындай кадимкидей мындай өзүм жаза алмай алып жүргөндөй сезиле берет. Ошон үчүн шаңдоорларга бир аз жогоракмын. А бирок азыр көп айтып атат шаңдоордачы депчи. Анан ошон үчүн буюрса шаңдоорларга дагы басым жасайбыз. Бирок сизди ушул форматта көбүрөөк таанып калган үчүн элдин каалоосу башында көнбөсө керек, э? Ушундай болсо керек негизи. Башында айтышы мүмкүн баягы жарашпай атат деп. Бирок убакыт менен көндүрүп кетсек болот. Негизи ар бир ырчы ошол ырды ырдап атканда чыныгы ырчы ошол ырда жашайт. Кайсыл бир учурда жашап, жүрөктөн чыгарып ырдайт, анан гана жүрөктөргө жетет да. Ошол эмне үчүн сиз муңдууларга жакынсыз, же өз мүнөзүңүз ушундайбы? Көп күлбөйсүз дагы экен. Негизи ачык айтканда 2-3 жыл мурун аябай мындай оор басырыктуу болчумун да. Түнт адамды коебу, эч ачылбай, күлбөй. Анан ушул шаарга келип эле бир аз ачылып калганда кербезим азыр. Анан эми дагы да болсо убакыт өтөрү менен ачылат болушубуз керек. Мүнөзүңүз кичинекейиңизден ушундайбы, же кайсыл бир нерсе себеп болду? Мүнөзүм жок. Билбейм, ушул мектепте окуп жүргөндө жакшы болчумун. Азыр шаарга келип бир аз ачыла баштадым.
Билбейм аны өзүм деле. Түшүнбөйм, кейде ачылып кетем, кейде ушундай. Өзүм өзүм деле түшүнбөйм кейдечи. А мектеп учурунда көптөгөн коомдук иштерге катыштым. Бирок ал кезде уялбачым. А элдин алдына сахнага чыгып, жолдо роль ойноп, өзү актёр боло коюп, а кийин мектепти бүткөндөн кийин бир 2-3 жылдай ушинтип кысылып жүрдүм да. Ага эмне себеп болду билбейм. Анан ошол досум бар. Ошол досум менен жанына жүрүп, ал эмне эл менен кандай сүйлөшүп жатат, ошолордон үйрөнүп, секундерин келатабыз. Анткени бул ырчы үчүн маанилүү, э? Өтө маанилүү. Көрмөндөр менен контакт болуш керек. Ооба. Алыстан келсем сага кусаланып, айылымдан кетип терсиң узап алыс. Арнаган гүлдүн сага бариктери, алдымда турду түшү ушаланы. Жомоктогу сүйүүнү пайдаланы, жоругумду жаз челем айдан алып, жол боюнда ыйларын билбептирмин. Жолугумду кыйш айтып байлап алып, жолугумду кыйш айтып байлап алып. Сөздөрүн унутуп калыптырмын негизи. Негизи бүгүн мен сизди аябай ырдаткым келип атат. Сиздин казакча ырдаганыңызды да көрүп калдым. Ал жакта да көрмөндөрүңүз бар, э? Жо, буга чейин ошол продюсер менен иштешип баштаганда Казакстанга дагы ырдап чыксам деген оюмду айткам. Анан ошо 1-2-3 казакча жаздырып, ал жака жаздырганбыз, бирок толук кандуу ошо Казакстанга иштей элекпиз. Анткени ушул продюсерим айтып калды, биринчи өзүм туулуп өскөн жеримде иштеп, анан секинден кадам баштайбыз деп. Демек пландар бар. Буюрса. Кандай пландарыңыз бар дагы? 5 жылга эмне пландарды койдуңуз? 5 жылгабы? Мен негизи 5 жыл деп баягы оозду чоюп айтып эле коеюн. Ушул 2024-кө өзүм жакшы бир пландарды түздүм. Мен буга чейин ушул оон чыгарып башка ырчыларга да берсем, эми өзүм аткарып, анан быйыл иш кылып өзүм автордук чыгармаларымды элге көбүрөөк жайылтайын дедим да. Өзүңүзгө басым көбүрөөк жасайсыз, э? Өзүмө басым жасап, баягы башкалардын ырларын ырдаганды бир аз токтото туруп, өзүмдүн ырларымды бир аз эл алдына алып чыксам дейм. Автордук ырларыңызды. Бирок ошол мурунку эски ырларга дагы кайрадан жан берип, кайрадан өмүр бергениңиз дагы бул абдан сонун болду бизге. Казакча да бир ырда бересизби анда? Казакчабы? Казакча, анан сразу артынан тийин уктап көтөрөсүз. Да. Ухата. Жарда таанар билген аябай оңоп даярданып келмек экен. Журналисттер болуп тилдерим. Казакчалардан көп деле билбейм негизи. Ошол биздин продюсерибиздин колунда дагы бир Гыйбрат деген бала бар, казак досум. Ошонун Кайырлы жар деген кайырмасын ырдап берейин. Текстерин жакшы деле үлөрбүн. Таңырым мона бермеген шыгар жайганна, адалмын оган шын жүрөгүмдөн кайтара. Кайырлы жар ол күнге оны көргенде, алла түсе да жүрөгүмө де ойгада. Кайырлы жар ол күнге оны көргенде, алла түсе да жүрөгүмө де ойгада депчи. Ада көп деле текстин билбейт экенмин, ушулар жагат боюнча. Эмне боюнча болду бул? Жар боюнча? Жубайы жөнүндө. Жубайы жөнүндө келиңиз, бир эң башкы суроого төлүп, жүрөгүңүздүн абалы, анын эси тууралуу билгим келип атат. Жүрөгүмдүн абалы жакшы, согушу баары жакшы дейсиң. Сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Сүйлөшкөн кыз андай жок пока. Жок. Кудай буюрса болуп калат чыгар деген үмүттөбүз.
Ошол. Жүрөк өз бош демек. Кандай кыздар жагат? Негизи эле кызды көргөндө алгач эмнесине көңүл бурасыз? Көбүнчө тазалыгына көңүл бурам. Сүйлөгөн сөзүнөн да билинип калат. Кандай инсан экен? Ооба. Ошо андан башка эч нерсе деле, өттө деле капризный адам эмесмин. Өзүмдү бактылуу сезинем сен барда сагынам жанымда жок болуп калганда эң кымбат сыйысың өмүрдүн сен мага жүрөгүм каалаган бакытым сен ганна жалгызым бирге бол кечинде таңдарда мен үчүн эң кымбат деле сөзүн алып мен үчүн. Бул ыр эле эмес, клиптеги абдан сонун тартылган. Сунушту айта элем ар бириңиздерге, көрүп коюшуңуздарды. Сиз клиптерди өзүңүздүн гана YouTube каналыңызга чыгарасыз, э? Же бересизби? Башка жакка чыгарасыз. Көбүнчө өзүмдүн чыгат. Өзүңүздүн эле. Көбүнчө продюсердин чыгат. Алмак салмак. Колуңуздан башка да кандай аспаптарда ойнойсуз? Колуңуздан башка пианинодо ойнойм. Бирок ал деле өз алдымча үйрөнгөм. Комуз деле өз алдымча. Гитараны менен аккордеонго аракет кылып көрдүм. Болбой койду. Пианино менен комуз, э? Маркум Бекжан Темирхандын Контем деген чыгармасында аткарганыңызды укканбыз. Ошол чыгарманы аткарып, анан маегисти жыйынтыктай эле. Сурмаларым эле. Сулуулук сага гана тагылгандай. Сымбатын кымбат сенин гаухардай тартынып сөз айтуудан тайманамын сүрүм бар түшүп кетчү чагылгандай чырайын жипке тизген маржан экен чынында сага жетүү арман экен жүрөгүң эси болуп мага буйруп бактыма сен жазылып калсаң экен сурмаларың көзүмдө сурмаларың кой калады жүрөктү кой калады кыйнап жүрөт аябай кыйнап жүрөт сезимимди айттырбай туйбаганың эң сонду бүгүнкү көңүлдүү сонун маегиңизге сонун ырларыңыз үчүн рахмат. Мына ушундай жаш таланттарды колдоп көтөрө алыш ар бирибиздин милдетибиз деп билебиз жана жашооңузга чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат сиздерге да чоң рахмат. Дагы да айтканыңыз бар жокпу? Дагы жок кой эмес. Болду. Болду. Все анда. Болчу. Ошол жалпы эле мени колдогон кыргыз элиме өтө терең ыраазычылык билдирем. Дагы да болсо мендей жаш таланттарды колдоп алыш сиздердин колуңуздарда. Сиздерге ар дайым ар качан да ушу башыбызды ийип таазим кылабыз. Кийин укмушуңуз чогулуп кеткениңизде ушул видеоңузду көрсөтүп турасыз. Жана биз чыккандан келбей калгандачы. Бошой калдым деп.